Мұрдағы ел өкілі Рыскелді момбеков 2010 жылдардан бері мамлекеттик қызматтарда эмгектенип келген айталы маданият министерінен баштап мамлекеттік тіл бойынша улуттук комиссияның төріғасы. қалай берсе жогорку кеңештин депутатына чейінгі көтөрүлгөнү бар маалым малым. Төріға айтатта, он мен кошуп койгулачы алсын дейді. эй алсын деген сөз башқа жерде башка мааниде айтылат мына чала молдо депутат тил деген мурдагы депутат ой келді сүйліп, көпчүлүктүн есінде ушундай жоруктар менен эсте калды дешет эксперттер айтымдарында рыскелди момбеков 5 жылдық депутаттык кызматында коомго пайда алып келген мыйзам долбоорлорду деле келеп сунуштаган эмес момбековко келсек баягы көркөмдөп сүйлөгөн жери болбосо реалды маселени чечкен жоқ баяғы популизм үшін элдин алдында бир деп жақсы сүйлеп коет бірақ ошонун ар жағында конкретті бір мыйзам актылары Ө, менен бекемделип анан ошол мыйзамдар кандайдыр бир өлкөнүн ичиндеги проблемаларды чечкенге бир көмөктөшө турган болсо анда ал депутат иштеди деге болмок да мындай элдин көзүнчө айтып коюп бирок андан ары иш уланбай калгандыктан ал баягы жөнөкөй гана популизм болуп калды да дээрлик 10 жылдык мамлекеттик кызматта отурган рыскелди момбеков кандай билим алган кайсыл кесиптин ээси деген суроо туулбай койбойт Мұрдағы депутат 2003 жылы Қырғыз улуттук университетінен кейін, 2014 жылы дипломатиялық академияны бүтіргенді көрсөтүлгөн а бирок анын Қырғыз улуттук университетін бүтірді деп берілген дипломы жасалма болып шыққандыған, атайын қызмат ашықтағандыған ескертелі. ырыскелди момбековго байланыштуу жазык кодексинин документтердин жасалмасы беренеси менен иш териштирилди башкы прокуратурага бакыт шаршенбиев деген жарандан жогорку билим тууралуу жасалма дипломду пайдалануу жана мамлекетке ири көлөмдө зыян келтирүү фактылары боюнча жогорку кеңештин депутаты ырыскелди момбековко чара көрүү боюнча арыз түшкөн анын арызында депутат жасалма диплом колдонуп жүргөнү тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттарында жана социалдык тармактарда маалыматтар жарыяланганы жазылган тергөөнүн маалыматы боюнча жусуп баласагин атындагы кыргыз улуттук университетинин 1997 жылы сырттан оқу бөлүмүнө студенттерді кабыл алуу жана 2003 жылы сырттан окуу бөлүмүн юриспруденция адистиги боюнча бүтүрүүчүлөрүндө момбеков көрсөтүлгөн эмес 2003 жылы номер 196 токсон алтынчы каттоо номери бухгалтердик жана аудит адистиги боюнча михаил стародубовго берилген демек Момбековқа аталган окуу жайдын диплому берилген эмес кыргыз республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин комиссия төмөнкүлөрдү аныктады биринчи кыргыз республикасынын жогорку кеңешинин мурдагы депутаты момбеков рыскелди чыныбекович баласагын атындагы кыргыз улуттук университетинин архив кагаздарында бир миң тогуз жүз токсон жетинчи жылдын студенттери сырттан окуу бөлүмүнө кабыл алуу буйруктарында эки миң үчүнчү жылы юриспруденция адистиги боюнча аяктаган буйруктарда катталган эмес жана диплом вг номери ноль кырк бир жүз он тогуз номерли мамлекеттик үлгүдөгү жогорку билими тууралуу диплом берилбегендиги аныкталган ырыскелди момбековдун кыргыз улуттук университетин бүтүрдүм деп алган диплому жасалма болсо демек анын дипломатиялык академиядан алган диплому да жараксыз экени айдан ачык биринчи диплому жок болгондуктан тышкы иштер министрлигинин дипломатиялык академиясы эл аралык мамилелер факультетинин дипломун артка кайтарып алган демек рыскелди момбеков мурда ээлеген мамлекеттик кызматтарында жогорку билими жок иштеген улуттук университетке тапшырган да эмес и диплом да берилген эмес депчи токсон жетинчи жылы сырттан оқу бөлімінде қабыл алынған емес жана 2003 миң үчүнчү жылы юриспруденция адистиги бойынша аяқтаған студенттердин арасында момбеков рыскелді чыныбекович қатталған емес демек эки миң жылы университетте вг нөл төрт жүз он нөл төрт жүз он диплом берілген емес момбековдун атына жасалма диплом менен жогорку кызматтарга барган рыскелди момбеков социалдык тармактардын колдонуучулары тарабынан талкууга алынууда кылы кыйшайбай жүрөт төө көрдүңбү жок бээ көрдүңбү жок сын такканын кантесиң өзүнүн өтүгү майрык уяттан бир кылым артта төрөлгөн жалган демократия да за использование поддельных документов необходимо привлечь к уголовной ответственности диплому жок артист деп ушуну айтат Белгілі олғындой, ел өкілі жоғырқу генгеште Атамекен фракциясында олған. Ал жалған документ менен 2010 жылдары Мамлекеттік Маданият Агенттігінің директорының милдетін атқару үші. Уақтылы өкмөтті Маданият Министерінің милдетін атқару үші. 2011-12 жылдары Мамлекеттік тіл бойынша Ток комиссияның түрі ғасы. 2012 жылы ұчқын ақтың башқы директоры жана 2015 жылы жоғырқу кенгештен 6-шы чақырлышына депутат болып шайланған. ...депутат болып келдінде, жанағы, асылбек баялиев салабат Еркетаева, руслан Бараненко, лтр бишкек